Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал Базар YouTube каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айыл аймагында жайгашкан ушул Ак Булак айылына келдик, туугандар. Ушул жерден сатууга чыгып жаткан мына ушул алдыбызда турган өспүрүм ат тууралуу сиздерге маалымат беребиз. Бул өспүрүмдүн жашы азыркы күндө кунанга толгон мезгили, ал эми жазга бышты болот, туугандар. Ээсинин айтымына караганда, бул ушул дончак аралаш, таза кандуу дончак деп айтып атат. Эми ээсинин айтымына караганда, ушул кунан сатылат, туугандар. Бою 1,55 таза чыгат экен. Тавро номери дагы бар, туугандар, басылган. Ошол эле 8-ай 2018, ошондо уже быштыга өтүп аткан мезгил экен азыркы күндө. Бул дончактын баасы жакыны, туугандар, 160 000, 160 000, 1900, 1870, 1880 доллардын тегереги болот. Жакса, байланышка чыгып, ээсинин номерине байланышып көрө бересиздер. Мынакей, туугандар, тавро номерин дагы жакындан көрсөтөлү. Мына ушундай өспүрүм тай издеген болсоңуздар, байланышка чыгыңыздар. Эскертип кетели, туугандар, бул буга чейин минги болуп жакшы эле жүргөн. Кароо бир аз жакшы болбогондуктан, бир аз отарыгыраак. Жакшы кылып баккан адам, бул атты келечеги бар, жакшы ат болот. Жакса, байланышып, ээсине сөзсүз түрдө байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Мына ушундай аттын баасы 160 000 сом жакыны. Жакса, байланышып көрүңүздөр. Мына кашкасы дагы, кашка убактары өтө келишкен, буту колу таза, мынакей, көрдүңүздөрбү? Жакса, байланышып сатып алсаңыздар болот, туугандар.